Өлкөдөгү табиат кооздуктарын, андагы жаныбарлар менен өсүмдүктөрдү сактоо, аларды көбөйтүү боюнча аракеттер көрүлгөнү менен экологияга зыян алып келе турган көрүнүштөр жаратылышка тоскоол болууда. Азыркы тапта 10 корук жана 12 жаратылышты коргоо парктары сейрек кездешкен өсүмдүктөр менен аз сандагы жаныбарларды жайылтуу иштерин жүргүзөт. Табиятты сактоо талаптары боюнча Кыргызстан бир нече эл аралык уюмдарга мүчө. Эмне үчүн мындай уникалдуу ситуация биздин Кыргызстанда жаралып калган? Мисалы үчүн биздин кошуна Борбор Азиядагы өлкөлөргө салыштырмалуу. Себеби биздин республика баягы тоолуу аймак болгондуктан баардык баягы экологиялык аймактарды камтыйт да. Ошон үчүн муну сактоо кийинки урпактарга өткөрүп берүү бүгүнкү күндүн биздин мамлекетине эле эмес, бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын ар бир жаранын милдети болуп эсептелинет. Биздин өлкө дүйнөлүк кургакчылыктын 0,13 гана пайызын түзөт. Бирок дүйнөлүк биотүрдүүлүктүн 3% Кыргызстанда. Кошуна мамлекеттерге караганда бардык жаратылыштын артыкчылыктары көп болгону менен аны сактап калууда көйгөйлөр аз эмес. Чаткал экологиялык коридор жөнүндө сөз кылып атат. Бул абдан жакшы иш. Экологиялык коридор. Бул демек ошо Алатай коругу, Сары Челек коругу жана Падыш Ата коругу үчөөн бириктирген экологиялык коридор. Миграция коридору деп аталат. Жаныбарлар ошол коридордон ары бери өтүп миграция болуп туруш керек. Эми ошол миграция болуп аткан жолдорунда казуулар жүрүп атса, ошол жерде жардыруулар болуп атса, ошону бул кандай коридор болуп калат деген эме пайда болот да ойлор. Жана эле ошол коридорго жакын Тактазан алтын кени толук бойдон бүгүн күчүнө кирип иштеп атат. Бул деле ошол суроолорду жаратып аткан нерсе да. Экологияны коргоо боюнча адистер өлкөдө маалыматтын жетишсиздигин айтып келишет. Мындан улам аймактардагы табигый байлыктарга көп маани берилбей келет. Элдерге маалымат жеткирүү абдан зарыл да. Биз эле эми эколог баягы ушул айлана чөйрөнү коргоо, табигаттын баягы ресурстарын сактоо бул эле ушул мамлекеттик органдын жана ушул экологтордун эле иши эмес да. Эндемик өсүмдүктөрдү, бак дарактарды булар отунга кыйып салышат экен да. Мисалы үчүн ушул эле баягы долонону айтсакчы, долононун бир түрү бар, кнолинг дегенчи. Ошону азыркы учурда биз популяциясын көбөйтүп атабыз да. Болгон ушул Жалал абадта бир 40га жетпеген эле түп калыптыр да. Ал эми ушул биз барган Сумсар, Терек Сай айыл өкмөтүндө такыр жок экен да. Баарын отунга кыйып салышыптыр. Эл аралык биологиялык ар түрдүүлүк күнү Бириккен Улуттар Уюму тарабынан 2000-жылдан бери белгиленет. Бул багытта дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрү планетаны сактап калуу боюнча аракеттерин көрүп, андагы коркунучтардын алдын алууда түрдүү чакырыктарга үндөдү. Учурда адамзаттын эң көйгөйлүү маселеси таштандыдан арылуу жана таза аба менен дем алууга шарт түзүү. Элиза Нурматова, Нуркамиль Асанов, Фалатоо 24.